bir buna koyduysa terörü buna düşmeye bana. Ha, ayırsın. Кадамжай районуна караштуу Көтөрмайыл аймагынын Тамаша айылында карышкырлар кескин көбөйүп, 10 күн ичинде 8 кулунду жеп кетти. Бул тууралуу Тамаша айылынын тургуну Бурхан Мырасылов билдирди. Маалым болгондой, кече 26 апрель күнү Тамаша айылынын Коштөбө жайлоосунан 2 кулунду карышкырлар жеп кеткен. Учурда карышкырлар кескин көбөйдү. Азыралар айылга жакын жайгашкан жайлоолордон малдарга кол салууда. Буга чейин Күнгөй жайлоосуна чыккан элдин малдарына кол салышты. Эң кызыгы малды өлтүрүп, бирок жебей кеткен. Ал эми жаш кулундардын эттүү мүчөлөрүн жеген. Кулундарды жеп кеткенин өз көзүм менен көрдүм. Карышкырлардын издерине караганда алгач алар кулундарды топтоп, андан кийин тикенди токойго кубалаган. Кулундар тикенге чалынып жыгылганда жеген. Бул көрүнүшкө жергиликтүү бийлик кайдыгер карабай, мергенчилерди карышкырларды жок кылууга чакырышы керек. Азыр эл гана зыян тартууда. Жок дегенде жергиликтүү мергенчилер карышкырларды атып жок кылууга шарт түзүү керек, дейт Бурхан Марасолов. Маалымат булагы Турмуш Кейжи. Жалабат облусунун Аксы районунда окуучу кыздын көз жарышы боюнча мектеп директору иштен алынып, башка кызматкерлерге эскертүү берилди. Бул тууралуу Аксы районунун акиминин орун басары Дамира Адылдаева билдирди. Үч коргон айыл өкмөтүндөгү 10-класстын окуучусунун көз жарышы боюнча териштирүүнүн негизинде мектеп директору иштен алынды. Мындан сырткары үч коргон айыл өкмөтүнүн социалдык коргоо бөлүмүнүн башчысына эскертүү берилди. 30 апрелде Аксы райондук билим берүү жетекчилиги тарабынан атайын коллегиялык жыйында бул маселе каралат, деди Абдылдаева. Буга чейин Аксы районунда 10-класстын окуучусу көз жарганы кабарланган. Маалымат булагы Турмуш Кейжи. Ноокаттык жигит кошуна аялдын жылаңач видеосун тараткан үчүн сот болду. Ноокат райондук соту опузалап акча алуу фактысы боюнча сот ишин токтотту. Сот чечимде айтылгандан айыпталуучу коңшусунан 70 000 сомдук компенсация иретинде опузалап талап кылган. Эркек киши акча алып жаткан учурда кармалды. Сотто ал күнөөсүн толук бойдон мойнуна алган. Айыпталуучу WhatsApp аркылуу анын эжеси жылаңач тартылган видео келгенин айтат. Буга нааразы болгон адам коңшусунун үйүнө барып, андан компенсация иретинде акча талап кылган. Бирок учурда тараптар өз ара жарашып алышкандыктан иш токтотулду, деп айтылат сот чечиминде. Маалымат булагы Барометр Кейжи. 17 апрелде Талас шаарынан жоголгон 14 жаштагы кыз Ош шаарынан табылды. Бул тууралуу Талас облустук ички иштер бөлүмүнүн басма сөз катчысы билдирди. Буга чейин аталган түзүм 17 апрелде Талас шаарында 14 жаштагы мектеп окуучусу Гаухар Авасбекова изделип жаткандыгын кабарлаган. Маалыматка караганда Гаухар Талас шаарындагы номер 1 мектептин 8 классынын окуучусу. Ал 17 апрель күнү саат 7:40 үйүнөн мектепке барам деп чыгып кеткен. Бирок мектепке жеткен эмес. Апасы милицияга арыз менен 17 апрель күнү кайрылган. Ал кече 26 апрель күнү Ош шаарынан табылды. Издөө иштеринин жүрүшүндө ал Талас шаарынан жаңы уюлдук телефон алып Бишкек шаарына кеткени маалым болгон. Гаухар ал жакта бир күн болуп, эртеси күнү Ошко кеткен. Аман эсен табылган мектеп окуучусу милиция кызматкерлерине Ошту көрүп келүүнү каалап, ошол тарапка барганын айткан. Ал табылган күнү Бишкек шаарында ата-энесинин колуна тапшырылды, деп айтылат маалыматта. Маалымат булагы Турмуш Кейжи. Баткен облусунун Кадамжай районунда милиция кызматкерлери тарабынан уурлук жана талаптанууга чектелген топ кармалды. Атайын уюштурулган операциянын алкагында Кадамжай райондук ички иштер бөлүмүнүн криминалдык милиция кызматынын ыкчам тергөө кызматкерлери ДЭУ Матиз унаасын токтотушуп, карыктоого чектелген жаш жигиттердин тобун колго түшүрүшкөн. Текшерүү учурунда алардын жанынан жабырлануучулардын уурдалган мүлкү жана аларга кол салууда пайдаланышкан бейсбол таягы табылган. Ушул жылдын апрель айынын башында Масалиев айыл аймагы Карадөбө участкасында беткап кийип колуна таяк көтөргөн белгисиз адамдар 18 жаштагы 2 жигитти себепсиз ур токмокко алышкан. Алар 10 000 сомдук чөнтөк телефонду тартып алып, унаа менен изин жашырып кетишкен. Окуя кечинде болуп, жабырлануучулар коңшу айылдык аймактын тургундары экени аныкталган. Ошондой эле болжол менен бир жума өткөндөн кийин 13 апрелде түндө Кызыл Кыя разъезд унаа жолунда белгисиз 4-5 адам Ош облусунун 2000 жана 2002 жылы төрөлгөн тургундарын ур
токмокко алышып, алардын дагы 10,000 сомдук уюлдук телефонун тартып алышкан. Жана ачык түстөгү Матис үлгүсүндөгү унаа менен издерин жашырып кетишкен. Аталган фактылар кылмыштардын жана жоруктардын бирдиктүү реестрине катталып, Кадамжай райондук ички иштер бөлүмү тарабынан сотко чейинки өндүрүш иштери жүргүзүлө баштаган. Ыкчам иликтөө кызматкерлери аталган эки окуяга катыштыгы бар бардык шектүүлөрдүн өздүгүн аныкташкан. Ошондой эле шектүүлөр талаптына учурунда дайыма унаа менен жүрүп, беттерине беткап кийип жүргөнү аныкталган. Кадамжай райондук ички иштер бөлүмүнүн криминалдык милиция кызматынын маалыматына караганда, талаптыноого шектелип, жалпысынан 10 адамдан турган эки башка топтун мүчөлөрү кармалган. Бирок аталган эки окуяда тең бир гана ачык түстөгү ДЭУ Матис үлгүсүндөгү унаа пайдаланылган. Кармалгандардын арасында жашы жете электер дагы бар. Ал эми Матис үлгүсүндөгү унааны Баткен облусунун 2001 жылы төрөлгөн тургуну башкарып жүргөн. Учурда кармалгандардын башка ушул сыяктуу кылмыштарга катыштыгын аныктоо максатында териштирүү иштери жүргүзүлүүдө. Маалымат булагы Турмуш КЖ. 25 жана 26 апрель күндөрү Баткен районунун Карабак айыл аймагына караштуу Зардалы айылынын Боркорбос участкасындагы жолго таш кулады. Бул тууралуу жергиликтүү тургундар билдиришти. Алардын айтымында Зардалы айылынын Боркорбос участкасына унаа бара албайт. Бул аймакта Зардалы айылына баруучу тоо борунан кеткен чыйыр жол бар. Андан бир гана адам өтө алат. Жолду кулаган таш бузгандан кийин жөө жүргүнчүлөр да өтө албай калышты. Баткен районунан унаа менен Боркорбос участкасына чейин келип, андан ары дал ушул чыйыр жол аркылуу Зардалы айылына барышчу деп билдиришти тургундар. Бүгүнкү күндө бул жол кооптуу болгондуктан жергиликтүүлөр айылга бара албай калышкан. Айылдагылар балын жайып, кээ бири Баткенге жумуштар менен барып, кайра келе жатканда жол бузулуп, малдар да адамдар да өтө албай калдык. Жолдон кокус буттун тайып кетсе жарга кулайсың. Жергиликтүү бийлик жол каттамын ачып берсе жакшы болмок. Эл өзү да колдон келген аракетин көрүп жатат, дейт жергиликтүү тургун Акылбек Дилшатов. Ал эми өзгөчө кырдаалдар министрлигинин Баткен райондук бөлүмүнүн башчысы Туратбек Турдуев. Жергиликтүү бийлик эл менен биргеликте жол каттамын ачуу аракети көрүлөрүн билдирди. Зардалы айылында жалпысынан 67 кожолук бар. Азыркы учурда 30 кожолук жашайт. Маалымат булагы Турмуш КЖ. Кыргызстанда орозо айынын болжолдуу башталышы аалымдар кеңешинин алдын ала чечимине ылайык 6 май деп айтылды. Бул тууралуу Кыргызстан мусулмандар дин башкармалыгынан кабарлашты. Так убактысы 5 майда белгилүү болот. Болжолдуу датаны бүгүн Кыргызстан аалымдар кеңешинин жыйынында айтышты. Айдын жаңырышына карап, бул дата бир күнгө жылышы мүмкүндүгүн маалымат кызматы кошумчалады. Орозонун башталышы айдын чыгышына жараша аныкталат. Жыл сайын орозонун башталышы болжол менен 10 күн артка жылып турат. Эскерте кетсек, өткөн жылы орозо айынын биринчи күнү 17 майга туура келип, орозо айт майрамы 15 июнда белгиленген. Маалымат булагы Спутник КЖ. Бишкек шаарынын жогору жагына чогулгандар кимдин темир тулпары чыдамдуу экендигин сынашты. Автоунаалардын таймашы Жал айылындагы автодромдо болду. Мындай иш-чара Кыргызстанда 3 жылдан бери өткөрүлүп келет. Алгачкы жана андан кийинки жарыш Кант шаарынын аймагында уюштурулган. Мындай өзгөчө таймаштын катышуучуларына өзгөчө талаптар коюлат. Автоунааларда тез күйүп кетүүчү заттар, курч жана тилип кетүүчү буюмдар болбошу керек. Алар айнектер, фаралар, жарыктандыргыч бамперлер, радиатордон тору, эшиктердин ички туткалары, кулпулар, айнек көтөргүчтөр, жүргүнчү отурган кресло, арткы отургучтар, желим панелдер жана башка дагы бир нече элементтер. Маалымат булагы Спутник КЖ.